айылсы. Тоо борундагы чакан айылдын ичи туу. Айрыкча ушак десе жанын берип, жантыгынан жата калган кеби көп катындага Кудай берип салды. Шерменде, тиги балбан баланын арбагын сыйлабайбы? Жок дегенде кантип баш көтөрүп басат десең эми. Ой, ошону айтсаң, тиги сельсовет бала да балекет экен, тымпыйып алып. Ал эмне, эркек да. Тиги сулуун эми жылмаңдап азгырса барса барып койгондур. Баса, сельсовет баланы кудалап койгон кызы тийбейм дептир. Тийбейм дебей эле сельсовет бала тиги шермендени алып үйүнөн чыгып кетиптир. Койчу ботом, үйлөнбөгөн эбе жубан алып чынтийген го. Койбой этпей эле, кечинде буюм тайымын алып чыгып баратканын көзүм менен көрдүм. Тиги шерменде болсо кыйратып салгансып, айбыгып койбой башын көтөрүп менсине басып барып сельсовет баланын машинесине отурду. Ой, өлүгүңдү көрөйүн бети жок. Жаш баланын күлгүн өмүрүн куру кылат эми. Жаш бала болбой калсын, качанкы карт бойдок. Калыя кичүү андан керек болсо. Ой, кичүү болсо да бир эр көргөн, экини тууган, жубан дейт аны. Нуркан менен Үрүнсанын кызуу талашын жолдо өтүп бараткан Керим бузду. Ой, Нуркан жеңе, мен да сени алып кетип калбайымбы я? Калп эле Калыянын кылыгын жактырбаган болгону менен ичим күйүп эле жатат. Карачы, жаап жаткан наның да күйүп кетти, деди аттын капталынан кыйшая берип. Апей, күйүп кеттиби? Аял шаша тандырда карап алып нанын жайында экенин көрүп, анан кайра Керимге асылды. Байкуш, сенин колуңдан антип аял кадырын көтөрүп алуу келсе, тиги шайлоокан байкуштун көзүнөн көк ала кетпей жүрөт беле. Башканы коюп, аялыңдын кадырына жетип алчы, деди шакылдап. Керим кепке жыгылбады. Же буларга айла жок экен дедиби, кепти ырбатпай түзүнө бастырып кетти. Чөлдүн кызы, райондун кыздарын тоолуктар чөлдүн кызы деп коюшчу. Калыя бул айылга 16 жашында келин болуп келди. Онду жаңы бүткөн жаш кыздын тагдырын илгертен катташып жүргөн чоң аталары эле чечип, Калыя өмүрлөш менен көчөгөнүн таанышты. Күйөө болчу бала деле балапан түгү түшө элек боз бала экен. Кел, отур, деди күйөө тик турган келинчегине даап бара албай. Адам бою болуп салынган төшөктүн четине коомай отуруп жатып, ушундай эле турам, деди кыз калчылдап. Жеңелер шаштырат го, деди күйөө ан сайын нымтырап. Күйөө болчу эркектин өзүнөн өтүп калчылдаган кызды шердентип жибербедиби? Шаштырсам милдетиңди аткарасың да, деди кургак. Ошентип эч кандай сезим жок эле экөө милдетин аткарышты. Калыя тың келин чыкты, көп сүйлөбөгөн, момун, бирок улак тартыш, ат чабыш десе жантыгынан жата калган Нурматтын үзүлгөнүн улап, чачылганын жыйнап экөө 5-6 жылда бутуна туруп, өз теңдүүлөрүнүн алды болуп, мал, жан, үй күтүп калышты. Каарыган кайнатасы менен кайненесинин кубанычында чек жок. Эгерде Калыянын жүрөгүнө чок салган бир адам калыстын жашоосуна аралашпаса, булардын жай турмушу өз нугу менен ага бермек. Калыя жайыттан келген уйларын саап, кирип келе жатып күйөөсү менен сүйлөшүп турган узун бойлуу бейтааныш жигитти көрдү. Кең далуулуу, бүркүт кабак, чапчаак, тармал чач жигит көзүнө башкача ааламдай келгенден көрүндү. Тиги сени менен сүйлөшүп турган жигит ким? Деди күйөөсү кирери менен. Экөөбүз чогуу окуганбыз. Нурматтын үнүндө сыймык, ошол эле учурда алда кандай кусалык бар эле. Кайда чогуу окуп жүрөсүңөр? Мектепте да. Анан бул окууга кеттим. Менин атамдар жибербей койду, деди күйөөсү өкүттү бардай ойлуу. Калыя күйөөсүнүн бирдемеге серпилип кейигенин азыр көрүшү таң калды. Окуусун бүтүп келиптирби? Деди негедир ал тууралуу билгиси келип. Бүткөнүнө 2 жыл болду. Районунда иштеп жүргөн, эми биздин айылга сельсовет болуп келиптир. Жана күндүз кийиз кылган жерде аялдардын жаңы сельсовет келиптир деп эле талкуулап жатышканын угуп маани берген эмес. Жаңы сельсовет ушул экен да, деди алдан эден жүрөгү өрөпкүп. Бир күнү эле күйөөсү: Калыя, тиги Мунарбекти чайга чакырып койбойлубу, деди акырын. Мунарбегиң ким эле? Менин сельсовет досумчу. Чакырбасак уят го, ары дос, ары сельсоветта болуп келди деп элдин баары чакырып сыйлап атыптыр. Бирок келеби жокпу билбейм, деди Арсар. Эмнеге келбейт? Жумуш болсо кеңседен сүйлөшөлү деп 1-2 сыйдан кийин эле чакырган жерлерге барбай коюптур, деди Арасат. Акылдуу, таза жигит экен, деди Калыя ичинен. А сен сельсовет эмес, дос катары чакырып жатам деп айт. Ошентейин, деди Нурмамат кубанып. Ошол эле күнү кечинде Мунарбек булардын эшигин аттады. Боюнун узунун улам эңкейип кирип келе жаткан жигиттин караанын көрөрү менен Калыя апка аарып кетти. Келгиле, деди келин ыйбаа менен конокко жол бошото берип. Саламатсызбы? Бул аяш го, ноке? Деди ал жаркырай күлүп кол берип жатып.
Колдору ушунчалык жумшак, ысык экен. Аяшың, аты Калыя Нурмамат. Жетине албай шашкалактап тааныштырды. Алар түнү болгончо отурушту. Калыя ошол түндөгүдөй жыргап, чеэр жаза сүйлөшкөн эмес. Тиги экөөгө эски достор, айылдаш, классташ. А Калыяга эмне болгонун өзү да түшүнө албады. Түшүнүүнүн деле каалаган жок. Ал Мунарбекти куду бала кезинен билгендей, муну бакырайган оттуу көздөрү эс тартканы сагынып жүргөндөй. Жигиттин сөздөрү ушунчалык жөнөкөй, түшүнүктүү, эски ырдын кайрыгындай кулакка жагымдуу. Мен эми чыгайын, деди Мунарбек бир кезде негедир Нурматты эмес Калыяны карап. Апей, тез элеби? Бул сөз оозунан кантип чыгып кеткенин келин аңдабай калды. Таң атып келе жатат, балдарды да кыйнап койдук окшойт, деди Мунар келинди сыдыра карап. Чын эле. Келин ар жерде томурайып уктап калган эки уулун эми көрдү. Калыя балдарын жаткырып келгенде Мунарды Нурмамат узатып чыгып кеткен экен. Эми эле толуп турган үйдүн ичи келинге аябай сууз, кунарсыз көрүндү. Ошол болду. Калыя бир нерсесин жоготкон жандай элеңдеп, алдан эни издеген. Бирок кашайып эмнени издегенин, бул жүрөк кургур эмне эле куңулуктап сыздай берээрин билбей шорлоду. Кес-кес жалдырама тийгенсип телмирген аялын Нурмамат да байкап, бир жериң ооруп жүрөбү деп сурап калчу болду. Ооба дейин десе, дени кардысоо, жок дейин десе, көңүлү алдан эге түпөөл тартып, жүрөгүнүн бир жери сыздайт да турат. Кечке маал сууга барган Калыя ат дүбүртүнөн чоочуп жолдон чыга берди. Саламатсызбы, Аяш? Артынан келген Мунарбек жаркырай саламдашты. Калыя жигиттин от чачкан көздөрүн көрөөрү менен өзүнүн көптөн берки дартына дароо түшүндү. Көрсө ушул көздөр менен ооруп жүргөн тура. Түшүнөрүн түшүнүп алып, кубанып, ошол эле убакта өкүнүч менен армандан жүрөгү сыйрылып, кайышып да кетти. Саламатчылык, деди жигитти тике карай албай. Кандайсыңар, Аяш? Нурмамат балдар жакшыбы? Деди Мунар ойдолгон аты менен келинди жандай бастырып. Жакшы, деди келин карийгин кылыгынан жашын байкатпай серпип. Эмне маанайыңыз жоктой, Мунарбек? Ат жалын эңкейте берип сурады. Мен куруйун жүрөм, келбей койдуңуз го, деди акырын. Бир күнү өтөм, Аяш, деди Мунарбек, келиндин көз албай күлүмсүрөп. Аңгыча бирөө келип учурашып, Мунарбек алаксып калды. Келин басып кетти. Ошол күздө Нурмамат аттан жыгылып ооруканага жатып калбасы барбы, иште кала берет беле, ким билет. Мунарбектин атасы уулунун сельсовет болуп келгенине арнап чоң улак берди. Алмамбет аксакал айыл каарыларын чогултуп алып, уулума батаңарды бергиле, айланайындар. Силердин батаңар менен жалгызымдын уулдарында улак берип калгым бардыр, деди карыя кубанычынан толкунданып. Баары жакшы башталган. Улак бүтөө жаздап, марага аз калганда алдыда чаап бараткан атчандардын аты тоңгочу качып кетти. Атчандар ийриле берип барып жыгылып, атчанга үймүрөктөштү. Алмамбет барганда аттан жыгылган улакчынын четке алып чыгып жаткырып, баары коркконунан элейип калышкан экен. Ким? Деди Алмамбет кыркылдана. Нурмамат балбан. Тез айылдык доктурду чакыргыла. Мунардын машинеси менен районго алып жөнөдү, деди карыя өктөм. Нурмамат 6 ай кыймылсыз жатты. Өзүн күнөөкөр сезген Мунарбек тээ борборго чейин алып барып да даба таппады. Жүлүн жанчылып, боору эзилип кеткен. Көпкө жашабайт, жашаса да майып болуп калат, дешти доктурлар. Ачык эле. Нурмамат балбан жаз алдында каза болду. Нурмаматтын атасынын бул Кудайдын кылганы деп каршы болгонуна карабай, өлгөндүн бүт каатасын Мунарбек көтөрдү. Мына, андан бери 1 жыл өтүптүр. Бүгүн Нурмаматтын жылдыгы. Акыркы жолу эскеришет. Анан жакындары гана, айрыкча кан жуткан апасы шоолорду эстебесе, баарынын күйүтү топурак суутат. Калыянын карасын чечип ак кийгизишти. Төркүндөрү кетээрде апасы Калыяны башка үйгө чакырып алып, кетесиңби же жаш жаныңды курман кылып ушул айылда каласыңбы, өзүң чеч, деди көзүн жоолук учу менен аарчып. Апа, ал эмне дегениңиз? 2 баланы кантем? Ушулар тага журтуна батабы? Кимге түркүнчүк кылам, деди ый аралаш. Мен да энемин. Сен балаңдарыңды ойлосоң, мен да баламды ойлоп жатам. Эми гана 25 чыктың, кулунум, деди эниси кыргылдана. Эмне кыл дейсиз, апа? Кантип тиги жер таянып калган абышканы, кан жуткан кемпирди жалдыратып таштап кетем? Жарамды жаңыртпаңызчы, апа, маңдайга жазганын көрөөрмүн, деди эрдин кырча тиштеп. Апасы унчукпай кайыша жээртип, деди тунжурады. Калыя тумчуга сыртка атып чыкты. Чыгып эле кайненеси менен беттеше түштү. Кем болбой айланайын, сөөгүм ыраазы, деди кемпир калчылдап. Эшиктин алдында акмаалап турган экен шоорду. Үйгө кириңиз, апа, деди Калыя кайненесин колтуктай. Ошол учурда ары жактан Мунарбек басып келди. Аяш эне, Аяш, кайрат кылгыла. Нурмаматтын балдарын адам кылуу менин мойнумда, деди ишенимдүү.
Нурмаматым өлгөн менен силердей достор өлбөптүр, кем болбо айланайын, — деди кемпир оор үшкүрүп. Калыя менен кемпирди бир тарабынан жөөлөй берген Мунарбектин көздөрү саамга чагылышты. Келин жүрөк дарты унутулбай эле убактылуу сөнө түшкөндөн баягыдай от чачпай, муңайым тарткан молбу сулуу көздөрдү карап туруп, дили эңшериле туйду. Калыя Нурмаматтын кадырын билбей жүргөн экен. Кыштын узун түнүндө үшүп жатып жалгыздыктын жүрөгү сыздайт. Капырай, ушул кезге чейин кыштын мындай суук болоорун билбептир. Эми бир аз үшүгөн буту жылып көзү жумулуп бараткан Калыя уулунун онтогонунан безге сайгандай атып турду. Жанына жетип барса, жол болдунун эти тим эле от менен жалын болуп жатыптыр. Эмне кылаарын билбей, дагы бир жолу жалгыздыкты жон тери менен сезип айласы түштү. Таң атканча ичим деп чабалактаган уулу чыдай алгыдай эмес. Кыялына биринчи эле Мунарбек келди. Караңгыда жирей этегин үзө басып дуулдап чуркап жөнөдү. Мунарлардын короосуна жеткенде гана торпоктой ажаан ити түнү бош жүрөөрүн эстей токтоп калды да анан баары чөнтөк телефон эсине келди. Келбесе болбосом уулумду жалгыз таштап чуркабай үйдөн эле чалбайбынбы, — деди өзүн жемелеп. Уулунун оорусу бир чети коркутса, бир чети Мунарды көрүүгө шылтоо болуп, ашыкканын ичине мойнуна алып турду. Калыя уктап жатса алар бекен деп ойлогон негедир Мунарбек телефонун дароо алды. «Алло», — деди куду уктабагандай ачык коңуру менен. «Кечирип коюңуз, аяш, жолболду ысытмалап ичим деп чыдабай жатат. Үйүңүзгө барсам итиңиз бош экен», — деди башаламан. «Мен үйдө эмесмин, азыр бир саатта барып калам. Доктурга алып баралы, даяр болуп тургула», — деди Мунар жумшак. Калыянын дилин түн катып кайда жүрөт деген күдүк ой тырмап өттү. Чын эле бир сааттан өтүп өтпөй Мунар жетип келди. Калыя жүрөккө тааныш машиненин үнүн дароо таанып чуркап чыкты. Мунар машинеден шашып түштү да: «Даярсыңарбы?» — деди учурашкан соң. «Азыр көтөрүп чыгайын». Калай үшүппү же коркуппу айтоор калтыраган үнүнө ээ боло албай жатты. «Сен керектүү нерселериңди алып машинеге отура бер, баланы мен көтөрүп чыгам», — деди Мунар мээрим менен. Калыя машинеге отуруп жатып, алдыда бирөө отурганын көрүп чочуп кетти. «Саламатсызбы?» — деди алдыга отурган караан назик үн менен. «Саламатчылык, Калыя, сен кимсиң?» — деп сурап жибере жаздап барып араң карманды. Караандын жайылган чачы менен караңгыда агарган жүзү гана элес-булас көрүнүп турду. Аңгыча жолболдуну көтөрүп чыккан Мунар Калыя отурган эшиктен баланы алып кирип, баланын башын алдына коюп: «Жаткырып ал», — деди камкор. Анан рулга отуруп жатып алдыдагы кызга: «Жибек, бул менин аяшым Калыя, таанышып алгыла», — деди акырын. Сиз тууралуу Мунар көп айтат. Кыжаалат болбоңуз, уулуңуз жакшы болуп кетет», — деди кыз коңгуроодой үнү менен. Айтылбай куруйун мен, эмнемди айтат деп ойлоду жүрөгү бырчыланган Калыя. Калыянын унчукпай койгонуна ыңгайсызданбады Мунарбек. «Калыя, эмне дымың чыкпай калды?» — деди көзгөдөн келинин көзүнө карап. Калыянын кирпигиндеги бир тамчы жаш караңгыда күмүштөй жылтылдап туруптур. Экөөнүн көзү чагылыша түштү. Негедир ортону тунжураган жымжырттык ээлеп баары унчукпай баратышты. Анда-санда гана баланын онтогону «Калыя, тынчыда, аз калды уулум» деген жумшак жалынычы угулат. Жолболду дароо эле операцияга алып кирип кетишти. Сокур ичегиси жарылып кетерине аз калган экен. «Аяш, силер бара бергиле, мен уулумду чыгышын күтөм», — деди Калыя Мунарбек менен Жибекти тик карабай. «Бара бергени эмнеси, чогуу күтөбүз, Жибек», — деди Мунарбек Жибекти эркелете карап. Кыз музоо кирпик карагат көздөрүн жаудырата элбек баш ийкеди. Солкулдаган ичке боюна жайылган чачы, бир тутам бели, ак жүзү жарашкан сулуу жан экен. Калыя көөдөн өрттөнү алсыз жылмайган болду. «Жибектин үйүндөгүлөр сана аркабайбы?» — деди Калыя кыздын чоо жайын билмекке сыр алдырбай. «Алар мени жакшы таанышат, бул биздин биринчи жоголуп кетүүбүз эмес», — деди Мунарбек кыздын белинен эмере жумшак кучактап. Калыя ушу азыр жүрөгү жарылып кетпегенине таң калды. «Той качан?» — деди келин эрдин тиштегилей күлүмсүрөгөн болуп. «Жибек окуусун бүтсүн деди, күтүп жүрөм», — деди Мунарбек кыздын көз албай бактылуу жылмайып. Калыя ооруканадан өзү ооруп жатып чыккандай шапайып, арыктап, көзү ичине кире кер сары тартып келди. Бир жерди тиктесе сааттап жалдырап отура берген келининен кайненеси да унчук албай көз жашын этеги менен сүртөө иштен улантат. Шарп болгон ойлордун даарылап чыга берген Калыя сарайга кирип эле жаткан Мунарбек менен сүзүшүп кете жаздады. «Кандайсыз, Аяш?» — деди Мунарбек дем алганын угулган жакын жерден. «Жакшы, өзүңүз кандайсыз?»
Канчалык карманса да келиндин үнү кыргылдана, тизелери титиреп кетти. Эмне, уйларыңыз шарп болгонун айткан жоксуз? Ветеринар жиберет элем го. Учурашайын деп кире калсам жоксуз. Мындай экениңизди Аяш эмне айтты? Деди келинди жандай басып. Уйдун дарды кеп болбой калды, Аяш, деди Калыя. Ашып ташкан ишке тартынбадыр албай. Эмне болду? Деди Мунарбек үрпөйө. Айттым койдум да. Келин эринчектеги эле энтикти. Мунарбек дагы бирдеме десе эле баа деп жарылгыдай. Калыя, бирдемеден кыйналсаң айт. Мен эмнесиз, Кудай белеңиз, менин каалоомду орунатып ийгидей. Көрдүм, татынакай кызыңыз бар экен. Үйлөнүп мени тынч коюңуз. Эмне кемситесиз, эмне байкамаксан болуп жанымдан ан сайын өгөөлөйсүз? Калыя колундагы дары куюлган чаканы ыргытып жиберип беткелди басып кетти. Мунарбек чуркап бараткан келинди карап туруп, ушул ойду жаныма жолотпой жүрбөдүм беле деп иштен сыза ойлонду. Жаз аяга өтүп, аалам толкушуп келатты. Айылды тең бөлүп аккан Чакан тоо суунан эшиги алдындагы арыкка суу жыкканы келген Калыя жээкте чим оодарып жаткан. Иш илгери болсун, деди тааныш үн. Мунарбек экенин карай электе келиндин кусадар жүрөгү дароо тааныды. Илгерилетмек сизден болсун, деди Калыя бурула берип жаркырай күлүп. Мунарбек аттан ыргып түшүп келинин колунан кетменин ала күлүп жиберди. Ушинтип эле күлүп жүрчү, Аяш, сага күлгөн жарашат экен, деди жетин албай. Бүгүн күлө турган күнүм, жайчылык элеби? Нурмаматсыз калган 2 жыл аралыгында туулган күнүмдү белгилей элек элем. Бүгүн арыкка суу буруп алып, ылай кылып, короонун ураган жерлерин жамап, эшик алдын тазалап, кир жууп, өзүмдү куттуктайын деп жатам. Туулган күндү иш кылчу беле, майрамдайт да, деди Мунарбек келинди колдон ала. Мага майрамды ким коюптур, андай нерсени унутканым качан? Калыя, сен азыр үйүңө барып, кийинип алып, тиги автобус кайткан аялдамага кел, мен күтүп турам. Экөөбүз районго барып, сенин туулган күнүңдү белгилеп келебиз. Эл эмне дейт? Аяш экөө кетиптир дейт. Бул эми? Калыя өмүрүндө мынчалык ашыккан эместир. Суроолу тигилген кайненесине да жарытылуу эч нерсе айтпай чыгып кетти. Ошол күнү жолду кыскалыгынан, убакыттын учкулдугунан айтпа. Келин өмүрүндө биринчи жолу бүгүн эркектин колунан гүл алды. Кучагындагы өзүнө чоң букет. Жандай басып жаркырдаган Мунарбек баары түштүй сезилди. Калыя, оболу туулган күндүн урматына кичине бирдеме сепет эле, деди Мунарбек келинди машинеден түшүрүп жатып. Ээрче баскан экөө жасалгалуу кафеге киришти. Эмне ичели, аракпы, коньякпы, деди Мунарбек келинди тигиле карап. Мен ичип көргөн эмесмин, өзүңүзгө караңыз, Аяш, деди Калыя акырын. Анда азастан вино ичели. Алар кафеден чыккандан кеч кирип калган экен. Калыянын күлкүсү сүйлөгүсү эле келип, көкүрөгү өрөпкүй делбиреп, бирок эмне айтаарын билбей апкаарыйт. Экөө сүйлөшөр сөзү калбагандай унча ушпай келе жатышты. Бир кезде бирдеме тарс этти да, машине кыйч эте кыйшайып барып жол четине чыга берди. Коркуп кеткен Калыя кыйкырып жиберди. Коркпо, дөңгөлөк эле жарылды, деди Мунарбек артта отурган келинге бурула берип. Калыя бетин баскан бойдон калчылдай баш көтөргөн жок. Мунарбек келин тарапка өтүп эшикти ача колдон алды. Калыя жапайы электей титиреп туруптур. Кантет? Ошого да ушунча коркот бекен, деди келинди ийинен кучактай берип. Бирдеме болсо кепке калмакпыз, өмүр бою бетим кара болмок, деди Калыя калчылдап. Мен сени кепке калтырбайм, коркпо. Мунарбек Калыяны карады. Каректери капкара болуп, балбылдаган келин корккондон ан сайын сулуу болуп кетиптир. Сулуу экениңден айтышты беле, деди Мунарбек келинден көз албай. Калыя кармана албай кетти. Ал кантип өзүн карап турган Мунарбекке бой таштай өпкүлөп жибергенин сезбей калды. Мунарбек келинди так көтөрүп машинеден ары басып кетти. Жол жээгиндеги бадал арасы көз көрүп турган кереметке ынаангандай жай ыргала бирден тез бирде жай кыймылдап жатты. Энтиккен дем, чопулдаган эрин үнү гана угулган. Кечки ымыртта таттуу шыбыр шамал менен акактап талаа кезип кетти. Зарыктырдың го, азапка салдың го жанымды, деди Калыя дирилдеп. Кечирип кой, Калыя, минтпешим керек эле, кечир, периштем. Мен ыраазымын, ушул бойдон жолукпасаң да ыраазымын, кымбатым. Ошол түндөн баштап Мунарбек үчүн азап башталды. Кучагы кумарлуу келинге барбай коюуга кудурет эрки жетпей, барып келгендин эртеси периштедей жибектин көзүн карай албай жанчылды. Жибек экөөнүн арасынан өзүн өзү сууп баратты. Калыя менен Мунарбек жолуккан ар бир түндө ушул акыркысы деп сөз бекитишет. Куду акыркы жолу жолугуп жатканда эрин каната өбүшүп келиндин сүт тепкен ак балтырлары
ичке эбели жигиттин карылуу кучагында акыркы жолу болуп жаткандай жан берип жан алып туйлайт. Бирок эртеси эле кайра эңсеткени кумар экөөнү буулуктуруп жигитти келинге, келинди жигитке азгырат да турат. Мунар, сен келбей койчу, мен сенден баш тарта алгыдай эмесмин. Сенин кучагыңда туруп көз алдыма жибектин турпаты тартылат. Бир чети күйүп, бир чети күнөөм жанында өгөлөп жоголуп кетпей болдум. Убалыңарга калбайын деп келин Мунардын кең көөдөнүнө башын жөлөп: сен ыраазы болсоң болду, макул, чын эле ушул акыркы түн болсун, Какин. Мен ыраазымын, эки дүйнө ыраазымын, деди келин жигиттин салмагынан кыңкыстай таттуу онтоп, жүрөк жарып кетчүдөй чыңалаткан дене кумарына бири-бирине сиңип чырмалып жаткан экөө жарк эткен жарыктан чочуп кетишти. Жалап! Деди ачуу чаңырык. Мунарбек обол эмне болуп кеткенин түшүнгөн жок. Калыя жарык жандырган ким экенин да карабай төшөккө чүмкөндү. Бүрүшкөн келиндин үстүн кумтулган Мунарбек эркектик кылып баш көтөрдү. Бет алдында Калыянын бир ата өткөн абысыны. Мунарбекти алысыраак жеңелери сайран туруптур. Эмне болду, жеңе, жайчылыкпы? Деди Мунарбек уяты жүзүн өрттөп баратса да сыр алдырбай. Апей, эмне болду деп сурап коесуз да, уул. Кайсы бетиңиз менен досуңуздун төшөгүн тебелеп Шуркуянын коюнунда жатасыз? Эл караган бетибизди жер караттыңыз, уул. Жеңе, сиз эмнеге жер карайсыз? Бул менин жеке жашоом. Ким менен жатсам өз эрким. Сайран сөз укудай эмес. Ажылдап атайын чуу көтөрүп Калыяга жолунду. Мунарбек, сен уялбасаң мен уялат белем дегендей энеден туума боюнча тегинен каратып коюп ордунан туруп кийине баштады. Сайран: апей, бетим, буларда уят сыйыт калбаптыр, кокой жеңе, балбан бала өлбөй калсын деп кемпир шал жаткан үйгө жүгүрдү. Тур, кийин, эч нерсе ойлонбо, шаарга алып кетем, деди Мунар, бүрүшүп ыйлап жаткан Калыяны бооруна кыса шоркурата жыттап. Мунарбек чыгып баратып чарпаяда отурган Аяш атасын көрдү. Аяш ата: иттик менден кетти, Калыяда айып жок. Кандай жаза буйрусаңыз тартайын, эмне деп сөксөңүз угайын, деди баш көтөрбөй. Не дейин, балам, досуңдун төшөгүн тебелесең болот эле, болору болуп, боyoосу каныптыр. Бейталайда эмне, жаш калган күнөөсү эле болбосо? Эми досуңдун калган жерси башка тебелеп, жат бирөө алганча өзүң жүзүн ач, деди Кайша. Калыяны коргулбайм, Аяш ата, неберелериңизди адам кылуу акыретик карызым. Аңгыча ичкериден жулунган Сайрандын боз ала болгон байбичеси жетелеп чыгып келе жатканын көргөн карыя аялды сүйлөтө койбой: биз ыраазыбыз, сен киришпе, балам. Кемпир, кир үйгө, деди этегин кагып туруп кетти. Сайран абышкасынын артынан кирип бараткан кемпирге же короодон чыгып бараткан Мунарбекке сүйлөөрүн билбей оозу жарым ачылган бойдон кала берди. 3 күндөн кийин Мунарбек Калыяны шаарга көчүрүп кетти. Андан бери арадан 5 жыл өттү. Сырттагы сөрүдө Калыя менен Мунарбек бүгүн чын эле акыркы жолу сүйлөшүп отурушту. Мен сага ыраазымын, Мунар. Чанда бир жигит сен барчу кадамга бара алат. Билип эле жүрөм, жибекти унута албай койдуң. Кечээ жибекке жолуктум, ал да сени күтүп турмушка чыкпай жүрөт. Убалыңарга калбайын, бар, ал сени кечирет, деди Калыя. Калыя: унчукпа, мен сага эки дүйнө ыраазымын. Ааламда менчелик бактылуу аял жок чыгар. Балдар чоңоюп калышты. Жумушум бар, биз эми эч нерсе болбойбуз. Кийимдериңди камдап койгон, менин бир аз ишим бар эле, барып келейин. Аман бол, кымбатым, коштошконду жаман көрөм, деди да Мунарбектин мойнунан шоркурата жыттап алып туруп кетти. Экөө тең эми кайра жолукпасына ич-ичинен сезишти.